Өспүрүмдөр арасында кылмыштуулуктун алдын алуу жана болтурбоо мектеп окуучуларынын ар кандай терс көрүнүштөрдү ачыкка чыгаруу, алдын алууга багытталган иш-чара Өзгөн районуна да жетти. Жыйынга балдар иштери боюнча Ош облустук ички иштер башкармалыгынын өкүлдөрү, мугалимдер, ата-энелер жана окуучулар катышууда. Иш-чаранын башталышында Ош облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы тарабынан даярдалган Темир тор артындагы балалык аттуу даректүү фильм көрсөтүлүүдө. Иш-чарага келген өкүлдөр кылмыштуулукка түрткү болгон факторлорго токтолуп, балдарга мыйзамдагы жоопкерчилик, кылмыштуулуктун алдын алуу жана болтурбоого багытын да айтып беришүүдө. Мектеп окуучулары менен ушул мектептерге барып да жолуккан учурда ушу жана экстремизм, терроризм багытында да ушундай бутактарга барып калбаш үчүн ушундай биз атайын лекция бесаталарды өткөрөбүз. Азыр биздин да ушул сунуштар келип түштү. Ушул казият тараптан, айылдын имамдары тараптан ушундай лекцияларды көп өтсө дегенчи. Бул ушундай иш-чараларды дагы ушул негизинен иш-чара учурунда ушундай элдердин сунушун алып, ошол сунуштарына карап дагы бүгүнкү күндөн баштап ушу жумуштарды алып барабыз. Бала тарбиясына келгенде жалпы коомчулук биргеликте иш алып баруусу керек дешет ата-энелер. Маселен, мугалим менен баланын ортосундагы мамилеге жакшы болгон менен ата-эне менен мугалимдин байланышы жок болушу мүмкүн. Ал эми баласынын тарбиясы, билими жөнүндө кызыкпаган ата-энелер да бар. Мындайда баланын жүрүм-туруму өзгөрүп, ар кандай кылмыштуулукка тартылуусуна түрткү берүүсү мүмкүн. Мындан улам окуучуларды туура жолго багыттоодо мектептин үйдөгү тарбиянын да таасири чоң дешет. Айрыкча ата-эне мугалимдерден да зависит этет. Мугалимдерди жакшы караш керек. Жыйын өткөрүш керек, балдар тарбияга чакырыш керек, биргеликте болуш керек, көбүнчө ата-энелер чакырып жыйын өткөрүп туруш керек. Мындай нерселер болуп турса жакшы болмок. Мугалимдердин айтымында көпчүлүк учурда балдарга ата-эненин көңүл буруусу жетишсиз болгон учурда алар ар түрдүү көйгөйлөргө, кырсыктарга кабылышат. Дал ушундай көрүнүштөргө кабылган балдар көбүнчө мигранттардын балдарынын арасында катталууда. Мындан улам балдарга туура жолду көргөзүүдө мындай жыйындардын таасири чоң дешет. Демек, ошо кылмыштуулуктун алдын алуу бул балага жоопкерчилик менен мамиле кылуу. Алардын убактысын үнөмдүү пайдаланып, күн тартибинде бүгүнкү күндө бүгүн эмне кылабыз? Эртең менен чай ичкандагы ошо дасторкондо дагы балдарыбыздын өзүнүн бүгүнкү күн тартибин бөлүп беришибиз керек экен да. Бала менен кеңешип албетте. Балам бүгүн мектепке барасың же бакчага барасың. Андан кийин эмне кыласың? Мына иштерди кыласың же болбосо ийримге барасың, жардам бересиң атаңа же апаңа, ошондой сыяктуу күн тартибин пландаштырып алышыбыз керек. Иш-чаранын негизги максаты балдар арасындагы кылмыштуулуктун алдын алуу. Аларга түшүндүрүү иштерин ата-энелер, мектеп мугалимдери менен бирге жүргүзүү иш-чараларын күчөтүү. Ош облустук ички иштер башкармалыгынын өкүлдөрү тарабынан уюштурулуп жаткан бул иш-чара эми аймакта ар бир мектептерге чейин жетет. Айжаңыл Турдуматова, Уран Адишев, ЛТР, Ош облусу.